Бул видеодо турган кашык, вилка, бычак наборлорду кантип белекке алсак болот? Ушул видеону аягына чейин көрсөңүздөр, түшүнүп аласыздар. Бизде компанияда команда түзүп жатканда, бул сиз дейли, бул сизсиз. Кааласаңыз, командаңызга адамдарды күнгө окшотуп, солнышко методу менен каттасаңыз болот. Бул деген ар бир адам сиздин аркаңыздан жазылышы керек дегени. Биринчи адам, экинчи адам, үчүнчү адам, төртүнчү, дальше кетет. Анан бизде сосиска методу бар. Бул сиз дейли, сосиска методу: сиз биринчи директорго чейин эки ветка курсаңыз болот, кааласаңыз, үч ветка дейли. Анан сиз бир адамды каттадыңыз, эки адамды каттадыңыз, үч адамды каттадыңыз, калганда дагы бир адам таап койдуңуз да, бир үч төрт адам таап койдуңуз. Эми ошол адамдарды сиз биринин аркасынан бирин каттап баштайсыз. Бул сосиска методу. Дагы тапкан адамыңызды дагы кете бересиз, монтип кете бересиз да. Бул сосиска методу. Ар бир веткаңызды бир катар кылып өстүрүп кете бересиз. Анан бул жерде эгер бул адам «мен иштеймин» десе, анда бул өзүнүн экинчи веткасын өстүрүп баштайт, мынтип өстүрүп баштайт. Кааласа, үчүнчү веткасын чыгарат. И бул дагы ошондой: кааласа, эки чыгарат, кааласа, үч чыгарат. Эми караңыздар, бул наборду утуп алыш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Бул сизсиз, бул сизсиз. Эми сиз 11-каталогдо, мына азыркы каталог башталды бизде, 11-каталогдо сиздин веткаларыңыз бар. Мисалы, толтура веткаларыңыз болушу мүмкүн, мындан кеткен да баарычы. Сиз жаңы эки адам алып келишиңиз керек. Жаңы эки адам: биринчи адам, экинчи адам, только өзүңүздүн аркаңыздан. Бул актив болуш керек и бул дагы актив болуш керек. А сиз болсо лично 25 балл здоровье жасашыңыз керек. Ден соолукка байланыштуу каражаттарды сатып алуу менен сиз лично 25 балл жасашыңыз керек. Бул жерде сөзсүз 50 балл жасаш керек деген шарт жок, только 25 балл ден соолук каражаты болсо жетиштүү. Балким, сиз 100 баллдан жаап аткан болушуңуз мүмкүн, ошол 100 баллдын 25 баллы ушундай баллы здоровья болуш керек. Эми сиз биринчи шартты аткардыңыз. Анан экинчиси болсо 12-каталог. 12-каталогдо сиз дагы аркаңыздан эки адамды алып келесиз. Мына бул катталды, бул катталды, эми дагы экөөнү алып келесиз, бул жака алып келесиз. Ошондо бир, бир деп коеюн, бир, эки деп коеюн. Мынакей, алып келдиңиз. Эми 13-каталог. 13-каталогдо дагы сиз бул жактан бирди, бул жактан бирди алып келесиз. Мынакей, эки, бир, эки, эки. Ошондо бул жерде үч каталог болуп атат. 11-каталогдо эки актив болду, 12де эки актив болду, 13тө эки актив болду. Ар биринде сиз 25 балл жасадыңыз, 25 балл жасадыңыз, 25 балл жасадыңыз. Ошондо үч каталогдун баллы 75 балл болуп жатат. И плюс бул жерде алты жаңы адамдар катталып жатат сизге. Бул ошондо сизге жаңы алты ветка курулду дегени. Кааласаңыз, булар менен дагы дальше иштешип, буларды дагы ушул метод менен өзүлөрүнө белек алууну сунуштап, буларга дагы ошентип команда түзгөнгө жардам берсеңиз болот. Булар дагы белекке катышса болот. Булар дагы лично 25 балл жасап, аркасынан эки адам актив кылып, ушинтип кете берет. Компания буну биз команданы дагы да кеңейтүү максатында жардам катары жарыя кылып жатат. Аябай сонун болду. Түшүнүктүү болдубу? Эгер түшүнбөсөңүздөр, мага жазыңыздар, дагы түшүндүрүп берем же болбосо ушул видеону жиберген наставниктериңизге жазыңыз.